каттоодон жана аныктоодон толук өткөндөн кийин кардарга ипотекалык кредит алууга өтүнмө тапшыруу мүмкүнчүлүгү пайда болот. Өтүнмөнүн тапшыруу үчүн биз жеке кабинетке кирип колдонуучу катары кардарларды тандайбыз жана толук каттоо жана аныктоодон өткөн жаранды кардарды табып, биздин учурда бул кардар сиздин территорияңызга көзөмөл болгон жана сиздин территорияңызга караштуу эле кардарлар көрүнөт. Жеке айтсак, бул сиз өзүңүз каттаган жана адамдар өзүлөрү каттап ушу сиздин караштуу кардарлар. Мамлекеттик ипотекалык компанияга ипотекалык кредит алууга өтүнмө тапшыруу үчүн кардарды тандап, аракети кнопкасын басып, профилине кирип, профилине киргенден кийин кардардын өтүнмөлөрүн тандайбыз жана өтүнмө кошуу кнопкасын басабыз. Баскандан кийин каттоодо жана аныктоодо толтурулган маалыматтар чыгат. Анын баарын карап улантабыз. Бул жерде үй бүлө жөнүндө маалыматы улантабыз. Демек, бул жерде жалпы үй бүлөлүк кирешелерин киргизебиз. Мисалы 50.000 жана ишмердүүлүгүн чөйрөсүн тандайбыз. Биздин учурда бюджеттик мекеме. Бюджеттик мекеме болсо чөйрөсүн тандайбыз. Чөйрөсүндө биздин учурда билим берүү, мектеп, негизги ишинин маалыматтары, жумуш берүүчүнүн аталышы. Жумуш берүүчүнүн аталышын даяр тизмеден тандасак болот. Бирок эгерде даяр тизмеде жок болсо, маалымдама табылган жок кнопкасын басып, өзүбүз киргизсек болот. Кызмат орду. Чөйрөдө иштеп баштаган күнү. Учурдагы мекемеде иштеп баштаган күнү. Даяр тизмеден конушун тандайбыз. Мекеменин көчөсү. Мекеменин телефону.
кошумча иши болсо бул жерден толтурабыз. Биздин учурда жок. Сактап улантабыз. Акыркы бөлүк бул кредиттик продуктыларын тандайбыз. Биздин учурда бул даяр тизмеден льготный ипотека, даяр үй сатып алууга насыянын мүмкүн болгон суммасы максималдуу жана өз салымын жасабыз. Кредиттин мөөнөтүн максималдуу ай түрүндө белгилейбиз. Сактап улантабыз. Ушундай жол менен биз өтүнмөнүн долбоорун даярдадык. Эми өтүнмөнү мамлекеттик ипотекалык компаниянын кароосуна жибериш үчүн кардар кызматтарга төлөш керек. Кызматтарга төлөө үчүн кызматтарга төлөө кнопкасын басып, бул жерде белгиленген кардардын жеке эсеп номери менен кардар кызматтарга төлөйт. Төлөп бүткөндөн кийин бизге кайратан кардардын өтүнмөлөрүнө кирип, өтүнмөнү мамлекеттик ипотекалык компаниянын кароосуна жөнөтүүгө мүмкүнчүлүгү пайда болот. Ошондон кийин аракети кнопкасын басып, өтүнмөнүн статусун өзгөртүүнү тандап басабыз. Баскандан кийин МИктин кароосуна жөнөтүү кнопкасын басып, ырастоо кнопкасын басып жөнөтөбүз. Статусту ийгиликтүү өзгөрттүк. Улантабыз. Биз өтүнмөнү ийгиликтүү